өнөр жайда 2023 жылы жалпы өнөр жай өндүрүшүнүн көлөмү 482,8 миллиард сомду түзсө, ал эми 2024 жылдын жыйынтыгы менен алдын ала 585 миллиард сомдон ашып турат. Буга бүт аймактар боюнча 102 ишкананын ишке кириши натыйжасын берди десек болот. Мисалы, тазаланган мунай затты өндүрүү 1,9%га көбөйдү. Мында Жунда заводун модернизациялоодон кийин өндүрүлгөн көлөмү 2 эсеге өстү. Тоо кен тармагында Кумтөрдөн башка алтын кендерде алтынды өндүрүү көбөйдү. Жер үйдө, Талдыбулак, Чаткал кендеринде жана башка Чаткал Эти Бакыр Терексай кенинде алтын чайкоочу жаңы завод ишке кирди. Кара Балта ченемдик алтын куймалары чыгарыла баштады. Пайдалуу кендердин казынын физикалык көлөмүнүн индекси 4%га өстү, же болбосо 62,7 миллиард сомдон ашты. Кыргызстанда биринчи жолу автоунаалар чыга баштады. Бул багытта Сокулуктагы Алтын Тулпар унаа курулуш, Москва районундагы Тулпар Моторс, Бишкекте ТНК Шумкар сыяктуу заводдор, Наарында Чакан ишкана ишке кирди. Кыргызстанда чыккан унаалар боюнча Жогорку Кеңештин алдында көргөзмө уюштурулган. Жалпысынан иштетүү өнөр жайында 124 ишкана, энергетикада 18 ишкана, кен казуу тармагында 8 ишкана, соода логистикалык борборлор боюнча 6 объект, калдыктарды кайра иштетүү боюнча 2 жаңы ишкана, цемент, клинкер өндүрүү, Азия цемент, Теректаш сыяктуу заводдорду убагында ишке кирип, курулуштардын көбөйүшүндөгү муктаждыктарды канааттандырууда. Жыл ичинде ачылган ишканаларга салынган жалпы инвестициянын көлөмү 2,12 миллиард АКШ долларын түзүп, 19 000 жаңы жумуш орундар камсыз кылынды.